Assalamu алейкум. Бүгін брокерлер менен 3-4 баққа бардық. Эми бақтың ахвалы боюнча сүйлөшөлү да. Дыйканга койсо, мына ушунун бардыгын топтоп туруп, мына бардыгын чогултуп туруп, 350 сомдон бардыгы жөлүк, жалпы ушул дүң бада сатып алсак да, арасында мындай чириги бар, мындай майдасы бар, өспөй калганы бар, бышпай калганы бар, мындай курту бар, чымчык жегени бар. Кыскасы ушинтип сорттоп отурганда гиластын ушундай жарымы отходко чыгып кетет да, мусорго чыгып кетет. Эми аны ойлобойт да, бир чети дыйканга ичиң ачышат, ушунча расход болуп атат. Эми жарымы кетип калды да, гиласынын жарымы кетип калды. Бир эсептен жинин келет да, ушунун бардыгын алдап аткандачы. Аны өзүнө айтасың: сиз мынаны жейсиңби? Куртту жейсиңби? Жебейт. Чиригин жейсиңби? Жебейт. Майдасын жейсиңби? Жебейт. Ширинин жейт да, тандап бардыгы мыналарды жейт да. Эл деле ошондой да. Эл деле ушундай чоң калибр болсо, ошону жегиси келет. Туугандар, азыр бир жума убакыттан кийин мына ушул чоң гиластарыбыз терилип бүтөт. Мына бул акыбал менде деле бар. Мен колдон келишинче жетишкенге аракет кылам. Мына туугандар, ушул гиласты терип бүтөбүз да, ошо бойдон калат да. Суусун дагы бербейбиз, клешке каршы да дары чачпайбыз, оорусуна дагы карабайбыз, баягы азыгына дагы карабайбыз. Азыр мына ушул көчөт 25 жыл болгон болсо, эми мунун түшүмдүүлүгү акырындап түшө берет да. Мына ушундай көчөт кеминде бул азыр 500 кг бериш керек да. Азыр ушуну терип келсек, азыр 100 кгдан же болбосо 50 кгдан тегерек эле чыгып калат. Себеби убагында азыгын бербейбиз. Гилас деле ушул бизге жетиштирип бериш үчүн жерден азык алат, же болбосо мооройт. Гилас деле мисалы үчүн карыйт, өсүп бүттү дагы карыйт. Анан ортосуна күн тийбейт, шамал жакшы айланбайт. Андан кийин ушул берип аткан түшүмү ушул болуп атат да, туура. Берип аткан түшүмү ушундай болуп атат. Эми бир эсептен туура эле. Дыйканда дагы бар, брокерде дагы бар. Демек биз экспортко жакшы гилас жетиштиребиз десек, эң биринчи мына ушул көчөттөргө көз карашты өзгөртүш керек. Буга болгон мамилени өзгөртүш керек. Туугандар, мына ушул 20 жылдык, 25 жылдык бактан эми элестетиңиздер. Жана көрсөттүм го. 300 кг, 300 кг бере турган гиластар эч канча түшүм бербей атат да. Ийилип көтөрө албай бериш керек мына ушуларчы. Эгерде биз ушуга ушул 2 килограммын өзүнө сарптай турган болсок, бул гиластар төгүп салмак да. Себеби азыр канчалык чаңдашпасын, баары бир жеткире албай таштап коюп атат. Жарымы касал болуп атат, жарымы курт болуп калып атат. Эми үстүнө ушуга дары жетпейт, мисалы үчүн. Шамал өтпөйт арасынан. Демек бутак бышпаса, ал жерде мөмө бүчүр пайда болбойт. Эч болбоду дегенде баягы загушение болуп карып калган бутактарды кыскартып турайлы. Же болбосо гиластарыңыздар бир 30 сантиметр дагы өсөлгөн эмес да, жаңы өсүндүсү. Жаңы бутак өссө, ошол жерден жаңы балгын баягы гиластар болот. Мына ошондой гилас кылсак, мына ушинтип өзгөртсөк, жакшылап карасак, анан кийин бизге түшүм берет. Эгерде ушул эптеп эле ушу сууну койбой эле, же сууну эле коюп, азыгын бербей, дарылабай, бутабай тек койсок, анда болбойт. Демек мынаны туугандар, келиңиздер. Гиласка башкача мамиле кылайлы, жакшы мамиле кылайлы дагы, жакшылап карайлы. Азыр ушуну терип бүттүкпү? Эң биринчи баягы санитардык иштерди жүргүзөлү. Сынган бутактарды, оору болгон бутактарды, баягы туура эмес өсүп кеткен бутактарды, тере албаган бутактарды давай алып коелу. Алып таштайлы, арадасын ачайлы, мындай ачып тазалап, күн тийсин, тегиз тийсин, ичи менен айлансын күн. Шамал кирип айлана турган болсун. Анан оору бутактары бар, баягы сынган бутактар, ылдыйга түшүп, баягы өспөй калган, көлөкөдө калган ошо бутактарды кесели. Анан терип алгандан кийин баягы фунгицидне бир жолу иштөө берип коелу, бир жолу. Же болсо 2 жолу, бордо суюктугу менен. Анан баягы организмде буларда элечи тирүү жандык дейли. Сууга болгон талабы укмуш болот да, сууну жакшылап кандырып, арык менен же сом тамчылатып суугары менен эгер жакшылап кандырып туруп, анан калий менен фосфорго болгон талабы көп болот. Себеби фосфор тамырды, калий өзүндөгү баягы транспорттук ролду аткарат.
Эми азотты азыраак эле бериш керек. Күзүндө эми азыраак берген жакшы. Муну эрте жазда иштетип, анан күзүндө берген жакшы. Гиластын кандай болоруну жалбырактан эле билип койсок болот туугандар. Эгер жалбырагы майдараак болсо, демек гилас дагы майда болот. Азыр мынанда көрүп турабыз. Жалбырактары чоң эле, демек мөмөлөрү деле чоң эле. Мына ушундай жалбырак кеминде 5-тен 10 жалбырак бир ушундайды багалат да. Мына ушуга 2 килограмм деп айттык. 2 килограмм түшүмдүн акчасын салып койсок болот. 100 килограмм мисалы үчүн гумуспу, кыкпы, күйгөн кыкпы, кыскасы 100 килограммдан ашкучуларга тегерете салып туруп, 5-6 килограмм фосфор, суперфосфат, жамофос деле салып туруп, фосфорго бирок өтө деле жылда эле сала бербеш керек. Анан калийди салып туруп, 2 килограмм, 3 килограмм эми жашына жараша жакшылап суугарып, жалбырагына мисалы үчүн тергенден кийин бор керек дейт. Бордун талабын кандырып, баягы жөргөмүш деп айттык го. Жөргөмүштөргө каршы иштөөдөн жүргүзүп коюңуздар. Мисалы үчүн мынау көлөкө жерлеринде мына тешилип кеткен гиластын көп козукарын оорулары болот. Мына ушулар. Мына ушуларга каршы иштөөдөн жүргүзүп коюңуздар. Кийинки жылга чирибейт, ирибейт, гилас таза болот. Анан гиласты ушинтип карап коюп, багып коюп, анан кийин биз келсек эле брокерлерге анан кийин ушуну да каласың, мунан да каласың, мунан да каласың деп туруп шарт коесуздар. Сиздер биринчи жакшылап ушуну жетиштирип коюңуздар, анан бизге талапты коюңуздар, ушундайды аласың деп. Биз айлабыз жок, баары алабыз ошонучу. Бизге жакшы наоборот. Эгер бир жерден көп гилас чыкса, бизге күч дагы, эмгек дагы, транспорт каражат дагы бир жерден чогулуп чыгып кетет. Бакты карайлы туугандар. Бакты биринчи жана айткандай, биринчи бутоодон баштаңыздар. Андан кийин оорусу менен күрөшүңүздөр, суусун жакшылап бериңиздер, азыгын берип коюңуздар, болду. Башка эчтеке кылбайт. Бул дагы мисалы үчүн кеминде мына ушул 15 жыл, 20 жыл кызмат кылат. Анан дагы айта турган нерсе. Мынтип өспөй калды мына. Мына жерде жаңы өсүндү жок. Демек бул эртең карыйт. Мынага жакшы өсүптүр. Мына ушул кеминде мына ушундай 25-тен жогору, 30-дан жогору өсүш керек. Өсүшү. Эгер өспөй атса, демек аны кыскартып, кыркып коюш керек. Баягы жесткий деп коебуз го. Мына жерден эле кесип түшүрүп коюш керек. Башкадан жаңы өсүндү чыгат дагы жаңы форма болот. Мына ошентип башкадан форма болуп калат. Анан дагы түшүм көбөйө баштайт. Эгерде ушинтип гилас бак абай атат десеңиздер, демек өзүңүздөрдө күнөө. Азыр мында чоң дарак менен мунаны карайлы, мынакей. Мында түшүм өтө мыкты. Себеби жаш. Канчалык күчтүү болсо дарак, ошончолук күчтүү бере баштайт. Эгерде күчүн жоготуп койгон болсо, демек түшүм азаят туугандар. Мынакей, эгер катуу сүйлөсөк кечирим сурайбыз. Сиздердин багыңыздарда Кудайым берекесин берсин. Тынч аман болуңуздар туугандар. Сиздер менен Багастыр Кыргызстан каналы болду.